Бүгүн сиздер адам организминин баалуу болгон органдары канча турат, канчага бааланышы тууралуу маалымат ала аласыңар. Мен бүгүн ушул тууралуу видео сиздерге даярдадым. Сиздер подпись болуп, класс басууну унутпагыла. Кээ бир инсандар кандайдыр бир маселе менен акчага муктаж болушат, а кээ бир инсан өзүнүн кыздар, балдары үчүн чын жүрөгүнөн баарына даяр болуп, аларды аман калтыруу болуп, өзүнүн органын сатканга чейин баргандар да бар. Андай инсандар бул дүйнөдө аргасыздан бул ишке кол урууга айла жок болгон адамдар болот. Чет мамлекеттерде көптөгөн донорлор жетишсиз. Азыркы мезгилде бардык нерсени сатып алууга болот. Азыркы жашоодо өпкө оорусу күндөн күнгө өсүп баратат. Жашыбы, карысыбы, көбүнчө кездешүү оорулардын бири. Эгерде адам өлгөндөн соң 2 сааттын ичинде өпкөнү алып калбаса, анда өпкө жарабай калат. Аны алып калуу үчүн абдан тездик менен аракет кылуу абзел. Өпкөнүн баасы 20 000 АКШ доллары болот. Бөйрөк оорусу да азыркы учурларда чанда кездешүүчү оорулардын бири. Бөйрөктүн баасы 70 000 доллар АКШ доллары. Жигар органы бул адамдын маанилүү бир органы болсо, бул органдын баасы 120 000 доллар. Жүрөк органы бул органдын операция өтө кыйын кечет. Жүрөктү көчүрүү өтө кыйын операциялардын бири. Бунун баасы 250 000 доллар. Көздүн көрүүчү алдыңкы пардаларды оорусуз көчүрүп алууга болот. Бул нерсени эң алдыңкы күчтүү операциялар жардамы менен көчүрүүгө мыкты алмаштыруу машиналар жардамы менен болот. Көздүн баасы 5000 доллар турат. Уруктук азыркы мезгилде жылдан жылга бул проблемалар көбөйүүдө. Балалуу болбогондор саны көп болууда. Бул албетте адамдын канына жараша донорлор. Бунун баасы 8000 доллар. Адамдын ашказан бези. Адам ашказан бези бузулса, бул коркунучтуу терс тийүүчү нерсе. Азыр ашказан бездеринен да жабыркагандар, бул ооруга органды издегендер көп. Бунун баасы 10 000 доллар. Мындай органдарга Кудай өзү муктаж кылбасын. Ден соолугу начарларга ден соолук тилеймин, тууганым. Каналга катталып, класс басышты унутпаңыз. Кийинки видеого чейин аман болуңуз.